Türk dünyasının ortak bağlılığı, kılımdardan beri kırgızlardan kastarlap naristesin bölüp, koldonup kelgen buyumu, beşik tuuralu bugünkü programıbызда söz кылабыз. Саламатсызбы кадырман көрөрман, Баша тили долбоору сиз менен кайрадан эфирде. Бизден эч кайда алыстабай, биз менен бирге болуңуз. Beşik alıp baratkanıңызга караганда ушу beşik тойго баратканыңызга дейм. Ha, не берели болдум? Ha, болсун, болсун. Кызым былтыр турмушка чыккан. Жакында Кудай буйруп, не берели болуп ментип beşigин алып баратам. Mezgil ötkön sayın adamzattın jaşoğu bolgon göz karaşı da özgörüp kelet. Anı menen birge günümdük jaşoodo koldonuluuçu buyumdar da zamandın talabına jarasha özgörüdü. Alemi kebir buyumdardın kılımdar boyu paydalanıp kele jatabız. Alardın biri kasiyettüü Umay ineden kalgan taberik beşik. Beşik bul jıgaç buyumdarının bir türü. Naristeni termetip uktada turgan jıgaç kerebetçe. Buyum kayın, arça, tal, tütündü jıgaçtardan jasalat. Beşik degen tüşünük bütkül Türk ellerine teşelü bir tüşünük. Al şu balanı jaŋ türülgönün kiyin ele baltır beşik dep koyat. Beşikke salu, beşikke jatkuru. Beşikke jatkırıp anı uktatu, çoŋoytu degendердин бары бирдей түшүнүктө. Түрк элдеринде баарында эле бирдей түшүнүктө колдонулат. Бирдей эле формасы дагы түзүлүшү, анан бешикке тиешелүү болгон бардык түшүнүктөрдүн бардыгы эле орток. Анан менчи бул дүйнөдө ушул Türk elleri beşiktigin bir keremetti oylup tavışkanda. Göğünce bu lemme oşu Türk ellerinin jaşagan, jaşo şartına da tiyeşeli oluş kerek. Antkeni göğünce göçmen turmuşta jaşagan. Türk elleri mal jandu kişiler bolgonduktan anı kıştuğu, anan jayluğu göçüp jürüşkön. Oşol uçurda emme janagı boz üylörde jaşagan. Anda şart argandai olup da. Borondu gün bolot, jaŋgurlu gün bolot degendей суук, ысык болот. Мынушулардын бардыгында температураны бирдей кылып сакталып турган бир ушундай бир жагымдуу жагдай болот да бешиктин. Ошол себептен түрк элдери ойлоп тапкан болуш керек. Анан түрк элдеринен башка элдерде да айрым элдерде колдонулат экен бешик деген. Бирок менчи ошол деле Türk elleri menen koşuna jaşap, alaka kılıp jürüyor. Anan alardan üyrөнгөн nesesi boluş kerek. Anткени büt elдердин баарында эле Европа элдеринин баарына тегиз жайылган эмес да. Ошо Türk elderine жанаша жашаган элдерде гана чамча beşik болот экен. Ата бабаларыбыз көчмөн калк болгондуктан beşik биринчи ирет көчмөн турмуш үчүн шартталган. Көчкөн кезде beşikке салынган наристени өз энеси өңөрүп жүрчү. Ошондой эле beşik энелерге наристени бакканга, таза кармаганга, уктатканга бир топ ыңгайлашып, күнүмдүк жашоодогу эң чоң жардамчысы болуп келгени талаштыз. Beşik жасоодо байыркы усталар бардык ыңгайлуулуктарды эске алышкан. Байкасаңыздар, баш жагындагы алкакка түрөөч орнотулган. Al, ene beşikke salmağın salıp, emizgende türöç karmap turusuna ıngaylaşkan eken. Oşondoy ile beşiktin iki tamamına jasımal jıgaçtar aştalıp, beşiktin termelişin jeñildetet. Beşik, türölgön naristenin tazalığı, denesi menen akılının oydoguda kalıptanışına çoŋ jardam beret. Aksakal. Beşik degen neme tolup jatpay bazarda? Bul beşik jönökei beşik emes ulu. Бул beşik касиеттүү beşik. Анда жол кыскартып айтып бербейсизби? Бир күнү кулак байлайын деп атты минип алып суу жээк деп баратсам эле баланын үйлөгөн үнү кулат. Бул эмнеси? О, Кудай. Кудайым берем десе катып туруп эле берип коет экен. Канатып? Аттан секирип түшүп эле таяк кармап бешикти бери тартып алдым. Карасам
içinde bala yatat aylalayın. Bala? He. Vay ayke. Vay ayke. O emni olup gitti. Balalı olduk. Kuday bizi geberdi. Suda akıp gelattı. Tav aldım. Üyge kut kondu. Karaç. Kursağa çıkan türü vay vay kuş. Sütün var mı? Ay, sütün var mı deyim? Üşüp de kalmayın mı vay kuş? Beşik bütkül Türk elderinin ortak bağlılığı. Türk elderi Kazaklarda, Türktörde, Yakutlarda, Özbeklerde jana başka halklarda beşik bugün de kudum keçekide koldanılıp kelet. Biri-birinen bul elderdin beşigi ötö dele ayırmalanбайт. Бул да болсо маданий жакындыгыбыздан кабар берсе керек. Кыргыз элинде бешик баласы бек бала деген сөз бар. Анан бешикке жаткыруу менче ушул көбүнчө эне тарап деп коёт, тай тарап. Ошол жака тешелүү бир түшүнүк да. Эмне себептен бул менче матриархалдык немеден калган болуш керек да. Анан бала төрөлгөндө 40'ына 40'ы чыкканга чейин эле алган эмес, ушул 7 күнгө чейин эле бешикке салыш керек деген түшүнүк бар. Дароо эле бешикте ошол тай жагы даярдап келет. Тайнеси, ошол туугандардын баары жакшына кагылып бешикке алып, аны даярдап келип туруп, анан кийин бешикке салышкан. Анан ошол эле учурда бешик деген ушул ден соолуктун символу катары каралат да түрк элдеринде. Эмне себептен көбүнчө бешик арчадан жасалат. Арчадан жасалган бешикти өмүрү узун болсун, арчадай узун болсун деген түшүнүк менен келип ошол ынаным менен ошол ишенч менен баланы бешикке салат. Бешик талдан, жаңгактан, арчадан жасалат. Эң баалысы арча бешик. Баланы бешикке бөлөрдүн алдында алгач аргандай оору, жин шайтандар жашынып калбасын деп арча менен ичи сыртын аласташат. Арчадан жасалган бешикке курт түшпөйт деп эл арасында бааланып келет. Элибиз арчанын бекемдигин, чирвестигин, жайгашы көгөрүп тургандыгын күнүмдүк турмушта байкап билген. Ошондон улам бөлүнгөн баланын ден соолугу бекем, узун өмүр берсин деп арча бешикке бөлөп келишкен. Мисалы мына арчадан. Буга курт түшпөйт, эчтик болбойт. Таза болот бул арчадан жасалганчы. Анан жаңгактыкы да болот, азыр жаңгактыкы жок. Анан көбүнчө мына талдыкы болот. Ошо талындагы эмесине жараша болот, мына качествосуна жараша болот. Ошого жараша жасала берет да. Мисалы бул эч нерсе жүргөн төшөк жок. Жүргөн төшөктөрү мына мындай болот да. Мындай болот. Мындай олпоктордон экөөн жасаса болот, же болбосо үчөөн жасаса болот. Могу олпоктук болот. Могундай болуп тешиги болот. Мындай болот. Анан журканы болот, борткосу болот мындай. Мына байлаган борткосу бутун, колун байлайт. Мондайын да алып байлайт да, мында алып. Анан мунун сыртына дагы эме болот, тор болот. Ак тор жайындасы, ак ошону эле кийгизип болот да. Бешиктин жабдуулары 1000 сомдон өйдө турат. Учурда жабдууларына, борткосуна ар түрдүү оймо чиймелер түшүрүлүп, ал эми гүлтүктөрү айнек, пластмассадан да жасалып келет. Жабуулары бешикти сыртынан жабуучу кездеме. Жайкы жабуу баланы чымын чиркейлерден сактоосу үчүн тордон тигилет. Кышкы жабуу балага жылуу болуш үчүн калың кездеме, баркыттан тигилет. Бортко баланы байлоо үчүн жумшак кездемеден тигилген жазык урлар. Бала муну менен эки жерден, тизесинен жана төшүнөн таңылат. Төшүн таңуучу бортко узунураак жана кененирээк болсо, бутун таңуучу бортко кыска жана ичке болот. Олпоктору күлтүктүн ордо уюлган 3 кабат төшөк. Эң астыңкы олпоктун ичине арчадан салып тийишет. Бул бала жаткан бешикти курттан сактайт дешкен. Анын үстүнө баланын асты калың болуусу үчүн 2 катар төшөк салынат. Шимек заара агып күлтүккө түшүгөн кайлашкан буюм. Жыгачтан жасалган жаңы шимекти кызып турган майга салып күйгүзүп алуу керек. Андан соң күнгө жакшылап кургатат. Ошондо жыгачтын майда тарындылары жоголуп, сыйда болот. Шимек эркек балага өзүнчө, кыз балага өзүнчө жасалат. Ошо шимекти колдонорду муну эмне кылыш керек да, назашкалаш керек. Назашкалап, анан баягындай суу май болот, тамакты кылган. Ошого куруп, анан колдонулат. Бул бала үчүн, бул кыздар үчүн, бул кыздарга.
Bunda çekesin güzüp, onlarınç mayağa salıp kurup bana koldanlar. Ama onda garşoktor olur. Çarlanmış. Şunda garşoktor özünç üçünü. Dalda yerine salıp koydu da bunun için. Ama onun, bunların da şu emin öğürtünç salgan. Öğün karar başladı. Bu em öğürtünç salgan bu katı ödü çıkıştı. Bu misal için bu taldan batıl emin kuladı. Tüpçene bunun öğürtükü çıkışırak kuladı. Şu öğürtün bu da kızga, no balaga. Yanın plasmasadan salatın onu. Ну көйүлө чарлат, эми мунун жайкыга гана колдонсо болот да, мунун жайнасы жылылат да, ошону колдонсо болот. Бирок кышындасы бул суук болуп калат. Мунун көп колдонбойт. Мисалы өкөнүн ден соолугуна тийгизген тапшырганда, мисалы пластмасс жыгачтар. Жыгач жакшы. А муну эми жайында гана колдоносуң да. А жыгачтар баары эле жакшы болот. Булар баягы эмеде. Жоосан таза нерсе, мунун ошо майлап эле колдоно бересиңер, ошо. Күлтүк. Баланын заарасы жана заңы түшүүчү диш. Адатта бул диш чоподон же жыгачтан жасалат. Бирок азыркы күндө айнектен, пластмассадан жасалган идиштерде да колдонуп келишет. Заара ар бири чайпалып, чачырабаш үчүн күлтүккө топурак же гүл салып койгон учурлары бар. Жаздык баланын башына коюлат. Бут ороосу баланын бутунан белине чейин жабуучу журкан. Ата-бабадан калган салт бешик деген балага İlgirteden gelatkan jakşınakay salsanabız azırkı baldar beşikke bölebey ele başkaça bagıp atpay bul ata enenin jörölgösü dep ilgerden köçmen kalk bolgondan keyin ushunday beşikke bölüp atka öngörüp beşikti dagı uşu öngörüp alıp kelin bir jağınan tizginde karmap bir jağınan beşikte balasın karmap astına mo jerine gültük dep koyat munun giyizden jasap koyup anan munu olpoktu salıp munu gültüktü salıp Кийизден жасачу, азыр болсо баары жетиштүү. Мына олпок. Анын үстүнө мына кей төрт бурчтуу жастыкчаларды коёт. Кыпчылдыктар бул анан көтөрүнө баланын астына өтүп кетпесин деп башына жастык коюп. Мунун баарын азыркы жаштар биле бербейт. Көпчүлүгү коляска дегендей мындай кылып эле бешикке бөлөбөйбүз, бутун таңбайбыз дешет. Бул эң сонун бешик. Бешик ата бабанын ата журттан келаткан салтыбызды азыркы жаштарга үйрөтөлү деп атайын ушундай салт сананы колдонуп байбиче көчүп алып ушинтип балдарга жөрөлгө кылып үйрөтүп жүрөбүз. Мына Жанышбаева алтын эжекеңер баарысын ушу жаштарга үйрөтсүн деп могу ким Боорекин байбиченин баары ар кайсы жактан келген кыргыздын салт санасын билген жакшынакай байбичелер баарысы тең ошону жаштарга үйрөтөлү деп жүрөбүз айланай. Муну үстүнөн салган анан бул чарчоросун, чарчоро дейт. Кыргыздардагы бешик берүү салтына токтоло кетсек, баланы бешикке салуу ырымы кыргыздарда кадимки эле чоң той менен коштолот. Салт боюнча бешикти төрөлгөн наристенин тайэнеси алып келет. Ал эми наристенин бешикке салган күнү бешик дой деп аталат. Бешик наристени бакканга, таза кармаганга, уктаганга бир топ ыңгайлуу деп айтылат. Бешик тойдо керектүү даярдыктар көрүлүп, эки мал союлуп, айыл апа, куда сөөк, тууган уруктар, тааныштар чакырылат. Конокторго сый көрсөтүлүп, андан соң баланы бешикке салуу жөрүлгөсү болот. Баланы бешикке көптү көрүп, көп жашаган, көп төрөгөн дөөлөттүү байбиче салдырышкан. Эгер ымыркай кыз болсо, чоңойгондо ууз болсун деп бешикке кайшы, сөйкө, шуур салынат. Эркек болсо, эр жүрөк баатыр болсун деп чүкө, камчы, балта салынып ырымдалат. Умай энебиздин жөрөлгөсү, умай энебиз колдосун. Бешиктен жакшы тынч уктасын, уйкусун. Бысымылла деп баланы сал эми болду. Ичине кирип кетти. Ояктан чыгыш керек болчу. Баланы бешикке салаардын астында бешиктин ичи сыртын арча менен алысташат. Бөлөп жаткан учурда ыйлак болбосун жана ырыс кылуу, берекелүү болсун деп оозуна борсок тиштетип алат. Аягында байбишелер бата тилеп, чачыла чачып, бешиктеги ымыркайды апасына беришет. Ушу бойдон эле биле бер. Аты ким болот? Аты ким? Аты Алтынай. Алтынай. Алтынай бактылуу кыз болсун. Бул дейм ошондой салып туруп эле орой бериңиз. Мына бала акыры көрүп атпай баарысы ошо. Жакшынакай.
Bakı da alayım olsun. Bismillah Rahman Rahim. Umayenin kol dosun. Bakı da alayım olsun. Sülü ağamın. Teşke zaten kamala da. Sülü ağamın. Sülü ağamın. Sülü ağamın. Sülü ağamın. Sülü ağamın. Atanın cürölgüsü. Ata babanın cürölgüsü de. Sülü. Biliyorsun. Jakşı tınçılıkka. Ukta. Siz sülüyoruz. Sakişi sülüyoruz. Jata verbey. Beşke jata verbey, batırak basıp ketsin. Jalqo olboy, jakşı kız bolsun. İmandu ol, hazır. Mına, tatına kay bölü atbay. Mına uşunday bölü, jaştar körü algıla aylanayındar. Mına balağa tınç uykunu versin. Tülemi, bayla, iya. Bortko, bunusun bortko deyit. Anam kızımın aldı salkınırak şunca. Birinci kızımın çapasını aldı kızımın. Kısmet edeyim o şunlu. Şunlu öyle çapalım. Kısmet edeyim o şunlu. Kızıl bir çapayla mı? Borguldan. Kısmet edeyim. Kısmet edeyim. İlgeri momda kaptı çapçı. Kapının toltura uykusu olsun de. Kap olsun kurcun bu. Kap çap koçuşun dem. Ondan saç. Kap doldura uyku versin. Kap doldura uyku versin. Kap rıstı versin. Yemi. Di gelin çünkü gel al. Gel al. Dileğin versin ömürlü baktı dalaylı ol. Rıstı bala östür aylana. Eldin balası olsun. Alıp durup ne mi? Dalaylı olsun. Alıp durup o bayçilerin ağzına çünkü. Dileğin versin. Aldığını bala ömürlü olsun. Bartığın mal basıp yaşına kayın. Ömürüm uzun olsun aynı. Çakşı çakşı. Balam ne? Bana ben çoğulum kaydı. Betim ağaç otacağım. Ene çürpösün beşike salıp, emizip jatkanda enelik sütü, jana aldeyir arkulu özünün merimin, enelik süüsün, oy tolgolorun, tilek maksatların berilat. Bunun dalili katarı tümündügü el içinde ırdalıp jürgün beşik ırların aytsak bolot. Akırıp balам, тилеме отасын. Kanadın jetelegen soñ mekeninde tututkan tiregisin. Adının içki tunuk sezimin коомдук турмушка болгон көз карашы камтылган терең мазмундуу ырлардын ар бири наристе үчүн тарбиялык мааниси өтө зор. Демек, бешик эненин бала тарбиялоодогу эң негизги мотивациялык каражаты. Бешик менен байланышкан ишенимдер бүгүн да кыргыздарда кудум кечээкидей сакталып калган. Мисалы, бош бешикти терметпе. Терметсе балалуу болбой калат деп айтышат. Beşikti but menen teyip jıldırganga üstünün attan ötkönge bul boyd. Naristeni beşiktin üstünün de alıp ergenge bul boyd. Bir uakta ek adam eki başından götörgönge bul boyd. Sebebi bu söğük koygondo tavıttı eki başından götörgönge okşuşturlar. Oşondo eyle ek adam da bir uçurda beşikti termettey. Beşikti sırtka alıp çıka turgan bolso birinci ayak jağın menen çıkarış gerek. Beşik balasının bek болоорун түшүнгөн кыргыз эли илгертен эле наристесин кастарлап бешикте багып өстүргөн. Азырда дал ошол бешикти колдонуп келүүдө. Ардактуу достор, Баша тили долбоорунун бүгүнкү чыгарылышында бешикти колдонуудагы айрым салт-санаалар, эрежелер тууралуу дагы сөз айтууга жетиштик. Кайрадан Баша тили долбоору аркылуу эфирде көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.